Умейте мириться, а что-то для брата своего пожалел. Стыд, миритесь. Распределяли роли, записывали. Үч күн ичинде сценарий жазылды. Андан кийин эле ырларды да кесиптешим менен биргеликте жазып, ролдорду бөлүштүрдүк. Биз сентябрдын аягынан тарта даярдана баштаганбыз. 2 айдан ашык уакыт үчүн 1 сааттык спектакль коюу чоң жумуш. Балдар менен катуу тынбай иштедик. Сейчас мы сможем стать свидетелями тому, как научилась моя дочь мудрости у тебя. Оставьте вражду! Скорей примиритесь, хлебом и теплом души с ближним поделитесь. Мы даже показали Розу, бабушку Аймкан. Именно она. Бул спектакльде биз кичинекей чын кызды Розаны дагы көрө алабыз. Башкысы чоң энеси Аймканды да көрсөттүк. Анткени дал ушул чоң энеси Айтматовдун чыгармачылыкка болгон сүйүүсүн тарбиялаган. Анда чоң эненин мээримин, балдарына болгон сүйүүсүн жана тарбиясын да көрсөк болот. Мунун биздин балдарыбыз менен көрүүчүлөрүбүз үчүн тарбиялык мааниси өтө зор.